Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Юго Востоктон, Карла Маркс мектебинин жанынан мына ушундай жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү студийный квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Шаар жактан келген болсоңуздар, Татан менен Макскомдон өтөсүздөр. Он ал жерде Карла Маркс мектеби бар. Ага жетпей, мына сол жакта ушул домду көрө аласыздар. Имарат Восток турак жайы. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун тогузунчу этажында. Лифттер иштейт, эске алыңыздар. Эшикти ачып кирип келе бересиздер. Тогузунчу этаж, эки бөлмөлүү студийный квартира, квадратурасы 58,5, бул жак душ, бул жак спальный, зал. Дальше кирсеңиздер, спальный, мына жак кухня, бул жак ажаткана. 58,5 квадрат метричи. Коммуникация баардыгы иштейт, баардыгы центральный, локациясы дагы жакшы жерде, түшүнгөн адам түшүнөт. Подсветкаларына баа бериңиздер, деги эле ремонтуна баа бериңиздер. Мына гипсокартон менен тоскон, эшикти койгон. Кирсеңиздер, бул жагы отдельно спальная комнатасы болуп калат. Базар жок ама. Мына батарейкалар. Аскар Шакиров көчөсүнүн бүтүшү, Исанова көчөсүнүн башталышы. Жанагы Карла Маркс мектебинин жаны болуп калат, а. Жакшы, достор. Бул жагы спальный болду ошондо. После обеда күн тиет. Вид мощный. Байкаңыздар. Потолокторун байкаңыздар. Богатый кылып колдон келишинче жасаптыр. Азыр ремонтко дагы кыйла акча кетет, өзүңүздөр билесиздер. Уста акын айтпай эле коюш керек. Көбү даяр нерсеге ынтылып калышты азыр. Кой, ремонт кылбайм дейт да азыр. Так, мына до потолка жасалган, батарейкалар коюлган. Көрдүңүздөрбү? Ушу съемка кылып атканда адамдар чалат да. Таң каласың да, таң каласың. Башка убакта эч ким чалбайт. Мына раковина, күзгү, Аристон, мындай күзгүлөр, Аристондор менен. 58,5 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 1120 доллардан бааланды. И кеми бар. Сүйлөшөсүздөр, жүргүзө аласыздар, а. Айткан баасында сатпайт эч ким.